Бисмиллахир-рахманир-рахим. Рамазан айынын орозосу өтө улуу жана фазилеттүү амал. Бирок кандайдыр бир кемчиликтерден, керексиз сөздөрдөн жана керексиз амалдардан толук сактана албагандыктан адамдын орозосу кемчиликтүү болуп калат. Ошол кемчиликтерди толуктоо үчүн Рамазан айынын орозосу бүтөөрү менен садака фитир берүү өзүнчө бир важип амал болуп белгиленген. Ибн Аббас радиаллаху анху айтат: "Фарада Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям закат аль-фитри тухрatan лис-сиями ва ту'мatan лил-масакин." Орозо кармоочу адамдын орозосунда кеткен кемчиликтерди толуктап тазалоо үчүн жана кедей кембагалдардын тамак ашын даярдоо үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям фитир садакасын дайындап, анын зарылчылыгын баяндап жана андагы өлчөмдөрдү дагы белгилеп койгон. Ушул хадистен садака фитирдин важип экендиги жана андагы эки максат баяндалды. Биринчиси адамдын туткан орозосунда кеткен кемчиликтерди тазалап, алардын ордун толтуруу. Ал эми экинчиси болсо айт күнү кедейлердин дагы майрамдоосуна себеп болуу. Бул туурасында башка бир хадисте агнухум анис суали фи хадал яум. Бул күнү, ачыктап айтканда, айт күнү кедейлерди суроодон муктажсыз кылгыла деп пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям осуят кылган. Андыктан колунда бар ар бир мусулманга садака фитир берүү бул милдет, важип болуп эсептелет. Өзгөчө түрдө анын берүү убактысына дагы көңүл буруу керек. Бир хадистин мазмунунда келет: садака фитирди айт намазынан мурда берүү анын сообун көбөйтөт. Ошол себептен Абдулла бин Умар радиаллаху анхума садака фитирди айт намазынан 2-3 күн мурда берет эле. Мындай кылуу менен колу жука адамдарга дагы айтка даярданууга мүмкүнчүлүк болот. Садака фитирдин важип болуусу үчүн адамда бир нече шарттар табылыш керек. Алардын биринчиси адам мусулман болуш керек. Экинчиси эркин болуш керек. Ал эми үчүнчүсү болсо негизги зарылчылыктан ашыкча адамда зекет важип боло турганчалык акча. Ачыктап айтканда, алтын менен эсептегенде 245 миң, ал эми күмүштүн нисабы менен эсептегенде 30 миң сомдун тегерегиндеги акча. Демек, кайсы адамда 30 миң сом акчасы бар болсо, же 30 миң сомдук бир товары бар болсо, буюму бар болсо, же бир мал жандыгы бар болсо, ал адамга садака фитир берүү милдет болот. Садака фитирдин важип болуу убактысы айт күнү таң аткандан мурда кайсы адамда жогоруда айтылган сумма табылса, анда ал адамга садака фитир берүү важип болот. Демек, кайсы адам ислам динин кабыл кылган болсо ошол күнү, же болбосо бир байыган болсо, же болбосо кайсы бир адам бир перзенттүү болгон болсо, анда ал адамга садака фитир берүү милдет. Ал эми кайсы адам айт күнүнүн таңына чейин эле кембагал болуп калса, же дүйнөдөн кайтыш болуп кала турган болсо, анда ал адамга садака фитир бериштик важип эмес. Ал эми садака фитир берүүнүн мустахаб убактысы, сооп көбүрөөк боло турган убакыт кайсыл десе, айт намазына чейин, айт күнүнө чейин 2-3 күн мурдараак берүү. Эми садака фитир кайсы нерселерден берилет жана канча өлчөмдө берилет? Садака фитири 4 нерседен берилет. Эң биринчиси буудайдан, ошол сыяктуу эле арпадан, мейизден жана курмадан. Буудайдан карай турган болсок, жарым соо, ачыктап айтканда 1 килограмм 633 грамм. Ал эми мейиз, курма, арпа булардан болсо 1 соо, ачыктап айтканда 3 килограмм 266 грамм. Буудайдын баасын эсептей турган болсок, буудайдын баасы менен бере турган болсо, анда 50 сом болуп калат. Эгерде буудайдын унунун баасы менен бере турган болсо, анда 74 сом болот. Ошол сыяктуу эле арпа менен бере турган болсо, анда 90 сом болот. Мейиз менен бере турган болсо, 636 сом. Ал эми хурма менен бере турган болсо, хурманын баасы менен бере турган болсо, анда 986 сом болот. Кайсыл учурда кененчилик боло турган болсо, токчулук боло турган болсо, анда ошол нерселердин баасыны чыгарып, акчасын берген жакшыраак. Ал эми ачарчылык мезгилде болсо, ушул нерселердин өзүнү берген жакшы. Ошол сыяктуу эле мындан башка нерселерди дагы берсе болот. Мисалы кийим-кече жана башка азык-түлүктөрдү дагы ошонун баасын чыгарып, ошол баада жанагыларды берсе болот, зарылчылыкка жараша. Садака фитир берилүүчү орундар. Аллах субхана ва таала Тауба сүрөсүнүн 60-аятында садака бериле турган орундарды айткан. Ошолордун ичинен бирөөсү кедей. Ачыктап айтканда, жетер жетпес мүлкү бар. Экинчиси жакыр адам, эч нерсеси жок адам. Ошол сыяктуу эле карыздар адам, карызын төлөй албай жүргөн адамга дагы садака фитир берилет. Андан кийинкиси Аллах жолундагы адам. Имам Мухаммад рахматуллахи алейхинин айтуусу боюнча, кайсы адам ажылыкка барып туруп, кийин сапарын улап кетүүгө мүмкүнчүлүгү жок болуп калса, акчасы жетпей калган болсо, ошол адам Аллах жолунда болуп эсептелет, ошого берүү. Ал эми имам Абу Юсуф рахматуллахи алейхинин айтуусу боюнча жана ошого фатва берилген. Кайсы адам Аллахтын жолуна чыгууга талабы бар, бирок анын жанында каражаты жок боло турган болсо, ошол адамга жардам берүү бул Аллах жолундагы адамга жардам берүү болуп эсептелет. Ошол сыяктуу эле илим алуучу жана илим үйрөтүүчү адам дагы Аллах жолунда болуп эсептелет. Андан кийинкиси мусапыр.
ачыктап айтканда, сапарда үйүнө жетип ала турган чалык деңгээлде каражаты жок болуп, жолдо калып калган болсо, ошол адамга дагы жардам берүү. Садака фитрге тиешелүү кээ бир суроолорго жооп. Алардын бириси, мусапыр адам үчүн садака фитр милдетпи? Жообу, нисап ээси болсо, ачыктап айтканда жогоруда айтылган суммасы бар болсо, ал адам сапарда болобу, үйүндө болобу, садака фитр берүү ал адамга милдет болот. Ошол сыяктуу эле садака фитр кимдин атынан берилет? Эң биринчиси өзүнүн атынан берилет жана балагатка жете элек балдарынын атынан берилет. Ал эми балагатка жеткен балдары өздөрүндө каражаттары, мал мүлкү бар болсо, анда алар өздөрү берет. Эгер аларда жок боло турган болсо, анда алардын ордуна атасы берип койсо жакшы болот. Ошол сыяктуу эле картайып калган, улгайып калган ата энесинин атынан дагы садака берип койсо жакшы болот. Эгерде балагатка жеткен жана жетпеген балдардын атасы кайтыш болуп калган болсо, анда алардын атынан чоң атасы садака фитр берип коет. Рамазан айында орозо тутпаган адам дагы садака фитр берет. Мейли Рамазан айында кайсы адам орозо тутса дагы, кайсы себептен тутпай калса дагы, эгер анда жогоруда айтылган суммадагы акча каражат бар болсо, анда ал адам фитр садаканы берет. Ошол сыяктуу эле бир канча адамдар садака фитрлерди бириктирип туруп бир кедейге берсе болобу? Албетте мындай кылса болот. Мисалы үчүн бир үй бүлө жалпы өзүнүн ичиндеги канча адамдар болсо, ошонун баардыгын садака фитрин чогултуп туруп бир кедейге бере турган болсо, анда бул жайыз, уруксат. Албетте кедейге ушунчалык көп акча берип койду, ал кедей өзү бай болуп калды да. Анын өзүнө зекет бериштик важип болуп калды. Андай боло турган болсо, анда андай кылыштык макрух болуп эсептелет. Садака фитр берүү уруксат эмес болгон адамдар, дурус эмес болгон адамдар, эң биринчиси берүүчү адамдын аял болсо күйөөсүнө, күйөө болсо аялына бергенге болбойт. Балдарына, кыздарына, небере чеберелерине бергенге болбойт. Атасы, апасы, чоң апасы, тайене, тайтасы буларга садака фитр бергенге болбойт. Албетте жакын туугандардын ичинен ага ини, эже карындаш, тайеке, тайеже жана башка ошол сыяктуу жакын туугандар эгерде зекет алууга, садака фитр алууга лайыктуу болуп колу жука болсо, анда аларга берсе болот. Ошол сыяктуу эле садака фитрди бир шаардан башка бир шаарга көчүрүү дагы бул макрух болот, эгерде себепсиз боло турган болсо. Ал эми эгерде себеп бар болсо, өзүнүн шаарындагыларга караганда башка шаардагылар көбүрөөк муктаж болсо, же болсо башка шаарда өзүнүн бир туугандары бар болсо, ошолор муктажыраак болсо, анда садаканы ошол башка шаарга көчүрсө болот. Ошол сыяктуу эле эгерде башка шаарда дин илимин алуучулар болсо, же дин илимини берүүчүлөр болсо, аларга дагы башка шаарга көчүрүүгө уруксат. Фитр садаканын акчасы менен мечит, медресе, оорукана, жол куруу, көпүрө куруу, кудук казуу жана башка ошол сыяктуу нерселер кылынбайт. Анткени бул нерселерге тамлик шарт. Зекетте, садака фитрде тамлик, ачыктап айтканда бирөөгө ээлик кылып берүү шарт. Ал эми мына нерселерде ээлик кылуу жок болгондуктан зекетти жана садака фитрди ушул орундарга иштеткенге дурус эмес. Ал эми садака фитрдин акчасыны же зекеттин акчасыны бир кембагалга берип туруп, ошол кембагал алган акчасына мектеп, медресе, мечит кура турган болсо, анда бул нерсе жайыз. Алла субхана таала баардыгыбызга садака фитрди берип, өзүбүздүн мойнубуздагы милдетибизди аткарып, жана орозобузда кеткен кемчиликтерди толуктап, жана кедей кембагалдардын үйүнө, балдарына кубаныч жеткирип, алардын дагы казанын кайноосуна, айт күнү алардын дагы маанайынын ачылуусуна бизди Аллах таала баардыгыбызды себеп кылган болсун.